Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы кой көрөрмандары, амансыздарбы? Экраныңыздарда ушул козу кочкорлор сатууга чыгып жатат. Бүгүн 13-август 2026-жыл. Бул кочкорлор азыркы учурда откормдо турат экен, туугандар. Мынакей, карап, байкап көрүңүздөр. Жемде турат дейт ээси. Байке дагы толук маалыматты берет. Эгерде кимде ким алам десе, баасы туура келген болсо, чалыңыздар. Ээсинин номери экранда, чалып соодалашып алсаңыздар болот. Соодада береке бар, өзүңүздөр билгендей. Туугандар, бул кочкорлор, туугандар, мынакей, жемде турат экен 3 айдан бери. Сиздер алып, дальше байлайм десеңиздер, өтө мыкты болот негизи. Азыр быйыл чөп жем арзаныраак болуп атат мурункуга караганда. Алып байласаңыздар, дагы булар өсөт. Жем берип турсаңыздар, дагы 3 айда мыкты болот чынында, туугандар. Жемди жеп, азыр көнүп калган. Бир коро, бир эн даяр. Жемди берип, дальше байлап кете бересиздер, туугандар. Азыр орто эти бар экен, ортодон өйдө деген, ортодон өйдө деле эти бар экен. Мына, караңыздар эми, туугандар, ушундай болгон кочкорлор сатууга чыкты, козу кочкорлор, бир кородон. Байке маалыматты берет, угуңуздар. Ээсинин номерин экранга коебуз, чалып, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар, доставкаларын деле уюштуруп берет. Негизи бир коро экен, жемге көнгөн, 3 айдан бери жемде турат. Дагы берсеңиздер болот. Байлайм дегендер чалыңыздар. Бир экиден деле сата берем дейт, акча керек болуп атат дейт, туугандар. Дүңүнө алсаңыздар, андан жакшы болот. Баягы арзаныраак сүйлөшүп алсаңыздар, бир алып кетесиздер, зато 3 ай байласаңыздар дагы, буюрса, пайдасын берет. Булар чоңоет дагы ичинен, көрүңүздөр, туугандар. Анда маалыматты толук ээсинен алыңыздар. Туугандар, мына ушул жерде 55 баш бар экен, жалпы саны 55 баш. Баасын айтып коебуз биз. Баасын дүңүнө 20 миңден беремин дейт. Мынакей, жетилип калган. Анан бир экиден алам десеңиздер, 23 000 сомдон болот экен. Аэропорт Манас жакта. Ассаламу алейкум, жамаат. Ушул кочкорлор сатылат. 6 айлык, 7 айлык козу кочкорлор. Баардыгы бир эн. Бир коро, бир эн койлору, кочкорлору. Азыр жемделип турат. Ортодон жогору эти бар. Жарактуулар, эмелер көп. Мына турган болсо, мына набы бир тандап алам десе, тандап ыңгайын беребиз. Сүйлөшөбүз. Азыр күн ысыкта баардыгы жатып алган. Көрүнбөйт деле. Уш. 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 Жаңағыда бир дай бир немесин көрсөтөйүн десем. 3 ай болду. Жем жеп турат. Жакшы байлайын дегендерге байласа боло берет. Акча керек, ошон үчүн сатам деп атам. Каалоочулар, мага чалыңыздар. Келип көрүңүздөр. Сүйлөшөбүз. Козу кочкорлор.